Ассалому алейкум, жамаат. Бүгүн бүтүн момун эли кабыргасы кайышып турат, туугандар. Алла Таалам ушу бүгүнкүгө ушу Касым ажыбыздын жаназасына топтолуп, ушул жерге келип отурабыз. Эмнеге? Ушу үкөбүздүн баардык ушу жакшылык кылып кеткен амалдары үчүн, динге кызмат кылгандыгы үчүн ушул жерге жогулуп атабыз. Бүгүндөн баштап ниетилерибизди туздап кетелик. Бала чакабызды намаз окутуп калайлык. Бул кишиге биз акыр тилегибиз эмне? Эртең кыямат күнү ансарлар менен Айып Ансардын макамындай макам берген болсун. Амин. Касым үкөбүзгө. Касым үкөбүз Айып Ансарды дагы казатында бир топ жерге көтөрүп барган, туугандар. Ошо жерге барганда жаназасын окуган. Алла Таалам ошондой макамдарды берген болсун. Бир аз жашаган болсо дагы, көп динге кызмат кылгандай болду. 4 айлыктар келет мечитибизге, 40 күндүктөр келет. Ушу барып, ушундай неме болуп турганда барып, ушу маанайын жазып, аларга бир жакшы жылуу сөзүн айтып, хикматтарын айтып, аларды бир кубантырып, дагы бир күч алдырып келе турган касиетке ээ эле. Алла Таала ар кимге андай касиетти бере бербейт. Алла Таала бул кишиге бир берген экен. Алла Таалам ушундай бир нурду берген экен. Бул барса, мечиттер бир немеге келип калчу эле, туугандар. Бирге жашадык, бирге турдук. Бул кишини бир жерде бир сыйлашып, саламдашышка дагы көбүбүз кол бере албадык, туугандар. Арабыздан бир өтүп кетти. Мына пайгамбарыбыздын бир хадиси бар экен. Акырында әулияларды жети адамдын ичинде биринен коемун. Әулия ким экенин элдер билбейт деп. Әулия макамына кошогон бир макам келип калды эле бул кишиде. Ушундай бир жылуулук, момун сыпаттуулугу менен адамдан айырмаланып калды эле. Алла Таалам ушу кылган жакшы амалдарын башына сайбан кылсын. Алла Таалам ушу аке көкөлөрүнө, балдарына, калган бала чакаларына ушу калган өмүрлөрүн узак кылсын. Аркасында дагы бир ушундай бир немени даярдап кетти, каары баласын. Алла Таалам бул каары баласы жер жерлердеги сабак берип атат. Эртең кыямат күнү Касым ажыбызга, чоң аталарына таажы кийгизет, иншалла. Кимдин баласы каары болгон болсо, сөзсүз кыямат күнү атасына таажы кийгизет деген сөз бар, туугандар. Кудайдын сөзү чегинип сөз эмес. Алла Таала таажы кийгизгендерден болсун. Ар бириңиздердин келген кадамыңыздарга Кудай Таалам эселеген сооптон берген болсун. Тахлилдерибизди айтып турайлык. Бир аз да болсо тахлилдерибизди айтып турайлык, келмелерибизди айтып турайлык. Жаназасында алдында дуа кылып коелук. Бүгүн колубуздан келсе, эки рекеттен намазды окуп, Ат-Такасур сурасын кошуп, барзак дүйнөсүнө эсен аман, барзак дүйнөсүнө барсын, бейиштин жакшы жеринен жай алсын деп дуа кылып койсок, момундан момунга белек болот, туугандар. Мындай белектерди аткарышты баарыбызга Кудай насип этсин. Алла Таала ушундай дуа кыла беребиз эми. Саат болуп калдыбы? Саатыңарды көргүлө. Амин. Болуп калды. О жараткан Алла. Амин. Ушунча эл алакан жайып дуа кылып турабыз. Амин Алла. Шу дуабыздан себебибиз эмне? Ушу Касым үкөбүздүн жаназасын окуйбуз деп турабыз. Алла Таала ушу үкөбүздүн барар жерин бейиш бакчаларынан бир бакча кылгын. Амин. Жаткан жерин нурлуу кылгын. Амин. Курандын нуру менен нурланткын. Я Раббил Аламин. Аллах Таалам ушу кылып аткан, ушу окуп аткан тахлилдерибизди баштарын эселеп эселеп соопторду берген. Ар бир узактан, жакындан кадам коюп келген туугандар бар, туугандар. Амин. Кадамыңыздарга Кудай эселеген сооп берсин. Амин. Ооруларыңар болсо, Кудай шыпа берсин. Амин. Сапарыңарды Кудай Таалам байсалдуу кылып, манзилиңерге жакшы жетишти. Амин. Ушул жерде жакын ортодо болсо, кабырга чыгып, дагы турпак салышты. Баарыбызга насип этсин. Амин. Аллаху акбар. Алхамдулиллах.